Бүгүнкү Алыкул Осмонов атабыздын арбагын эстеп, ушул жерге чогулуп келген аталарыңарга, аталарыңардын түпкү тегине, тай журтуңардын, кайын журтуңардын түпкү тегине миң мертебе ыраазы. Ушул жерде Бек бүбү өзү баарыбызды чогултуп, ушу курултай болоордун астында элибиздин жан дүйнөсүн агарткан акындарды, эл ичинде кызмат кылып жүргөн обончу аталарыбызды, батасын аяп жүргөн аталарыбызды, жазуучуларыбызды жана могу эл үчүн кызмат кылып аткан, эмгектенип жүргөн мамлекет кызматчылары, мына могу жерде үйдө отурган апаларыбыз келип бата тилек кылып атабыз. Ушу элибиз аман болсун, эл ичибизде деген эң негизгиси Кыргызстандын өзү жалгыз эмес, дүйнө жүзү аман болсун, согуш болбосун, Кыргызстаныбыздын чеги бекем болсун. Манас ата, Семетей ата, Сейтек ата, Бакай ата, Кошой ата, Алмамбет ата, Чубак ата, асманда 40 чор аталар, асыл аталардын баары ошо бүткүл дүйнөнү, Кыргызстандын чегин бекемдеп, аталык камкордугун берип, арбагы менен өзүнүн улуу күчтүү ааламдагы асыл аталар, асыл апалар, умай энелер, кайбер эне, бугу эне, марал эне дейбиз, ааламдагы асыл энелер, 40 кыз энелер, нур энелерибиздин баары ушу элибизди коргосун, жерибизди коргосун, энелердин жүрөгүнө мээрим сүйүү берсин, бала менен атанын ортосунда мээрим сүйүү берилсин. Ошондой эле жаратылыштын төрт жаратылыштын жер, суу, тоо, таш, мазар ээлери күч кубат берсин. Ошондой эле 18 ааламдын коргоочу, колдоочу күчтөрү, ушул жерде отурган адамдардын коргогон, колдогон периштелери колдосун, ар бир кыргыз элинин, ар бир адамзаттын колдосун, жан дүйнөсүн агартып, жараткандын бир сүйгөн адамы болгондуктан бизди деген дайыма жан дүйнөбүз аруулансын, ар бир кыргыздын жүрөгүндөгү Манас ойгонсун, канындагы Манас ойгонсун, өзүнүн эли, жери үчүн ата тектен бери келаткан салтыбызды бекем сактап, баалуулуктарыбызды бекем сактап, балдарыбызга, урпактарыбызга өткөрүп берели. Ушул Жайыл атабыз менен ушул Чүй боорундагы асыл аталардын баарына арналган ушундай дасторконун жайып берген Бек бүбү дагы, берилген аталарыбыздын рухтары да колдоп, ошо отурган адамдардын баарынын чын жүрөгүнөн аруулап берген ата тилек, баталар менен эне тилектери кабыл болсун дагы, элибиздин ушундай ырыс кешик кут уюсун, ынтымак уюсун, элибиз биригип, өркүндөгөн нур эл болуп, нур өлкө болуп, бүт дүйнөбүзгө агылып келип, арууланып турсун. Амин.